Kitep benim bulağım, kitep benim çırağım degen kanday sonunda sözler var. Bizde özgöçe meyman gelip oturat Nuray. Ova, bizim turistim konuğu bilen tanıştırıp ötsök, Kasmalı Bayalinov atındagı Respublikalık Baldar jana Jaştar kitepkanasının başkı kitepkanaçısı Aliya Abdiyeva ejeke öz gelip oturat. Salматсызбы, koş geldiniz. Salаматсыздарбы. Саламатчылык, кутмандуу таңыңыз менен эжеке. Рахмат силерге. Маанайыңыз жакшы. Жана ошондой эле бүгүнкү кыргыз тил майрамы менен куттуктайбыз эжеке. Бүгүнкү майрамыбызга 31 жыл толуп турат. Бул күнүбүз, бул майрамыбыз өзүбүзгө кут болсун. Мына ошол майрамды отурлай сиздер дагы жумалык өткөрүп жатасыздар. Ушул жумалык боюнча кененирээк токтолуп айтып берсеңиз. Рахмат. Кыргыз тилине күнүнө карата биз бир апта мурун эле эне тилибиз улуттун көзгүсү аталыштагы иш-чарага багытталдык. Биз бул жолу эми айтпаса да түшүнүктүү жагдайга карап онлайн шартында иш-чараларды өткөзө баштадык. Слайд, видео слайдтарды кыргыз тил тарыхынын келип чыгышы боюнча китеп көргөзмөлөрүн уюштуруп, аларга баяндама жүргүздүк, көркөм окуулар, дил баяндар, бардык ушул иш чараларыбыздын бардыгы видео аркылуу жүктөлүп окурмандарга жеткиздик. Мына бүгүнкү күнгө чейин уланып атат. Бүгүн ушул 23 сентябрь майрам күнүнө карата биздин китепканада саат 11:00 Юсайттын окуу Керемет деген долбоорунун негизинде көптөгөн жаңы китептер басылып чыкты. Ошол китептин презентациясы болмокчу. Бул презентацияга Юсайттын Кыргызстандагы Юсайттын Кыргызстандагы миссиясынын директору Алдер Бартилд катышат. Ошондой эле билим илим министрлигинин өкүлдөрү, маданият маалымат министринин орун басары Иманалиев Кайрат Олжобаевич катышат. Бүгүнкү презентация онлайн жана офлайн шартында өтөт. Онлайн видео аркылуу Америкадан ушул Юсайттын окуу керемет долбоорунун жетекчиси онлайн видео аркылуу сүйлөйт. Андан кийин ушул бардык ошол аталган долбоордун негизинде чыккан китептер Кыргызстандагы Балдар китепканасынын 83 китепканасына таркатылат. Шартка байланыштуу бүгүнкү презентацияда Чүй аймагындагы Балдар китепканаларына таркатылып, бүгүн аудиториядагы мындай аралыкты сактап чакан гана болот. Офлайн форматтагы. Онлайн жана офлайн шартында эки форматта өтөт. Анан негизинен айтсак, 450-дөн ушул 83 балдар китепканасына 450-дөн китеп берилет. Бул долбоордун негизинде ушул 3 миллион сарпталып китеп чыгарылды. Бул биринчи эле кадам. Мындан ары дагы көптөгөн ушул айрыкча кыргыз тилинде китептерди, котормолорду чыгарабыз деп чоң максатта менен ишендирип атат. Анан бул китептердин басылып чыгуусу дагы бул абдан жакшы тилдин өнүгүүсүнө. Биз балдар китепканасы болгондон кийин кичинекей балдар бардык кыргыз тилин үйрөнөбү, алар кыргыз тилинде ушу жаш кезинен кыргыз тилин үйрөнүүгө, ата бабаларыбыз сактап келген кыргыз тилин барктап келген ошонун касиетин жоготпой, кыргыз элинин нукура маданиятын, салтын бардыгын бүгүнкү ааламдаштырган убакта, техниканын дүркүрөп өнүккөн убагында алар рухий дүйнөсүн жоготпой ушуларга маани берип, ошондой тарбияга үгүттөө максатында иш чараларды өткөзөбүз да. Негизинен ушул апта башынан бери ушул бардык иш аракетибиз кыргыз тилин ушул кыргыз тил майрамында гана өнүктүрөбүз деген максатта эмес. Биздин максатыбыз деги эле китепкананын ар дайым ушул балдар бүгүнкү күндө балдардын урхуй дүйнөсү абдан бай, китепти көп окуп ушул көп кылымдап жашап келген эне тилин алар ошо кичинекейинен
ошол жакшы таанып билип, үйрөнүп, 12 түрүндө дагы, жазуу түрүндө дагы мыкты үйрөнүшүнө биз ушундай түрткү болобуз, иш-чаралар аркылуу, китептер аркылуу маалыматтарды берип, анан дагы айта турган бир нерсе ушул жакшы жанан айтсаңыз, ушул карантин убагында дагы сиздердин тейлөө жактары кандай болотту? Жакшы суроо бердиңиздер. Мына өзүңүздөргө маалым болгондой, жаздан баштап эле жаз, жай толугу менен жарым жыл окурмандарыбыз таркап кетти. Биз китепканачылар болсо, ошол эле онлайн аркылуу кадимки эле иш балаңыздагы иш-чараларды өткөзүп аттык. Мисалы үчүн ошол эле Нооруз майрамынан тартып мартта жана 2-апрель дүйнөлүк балдар китеп күнүнө карата, жеңиштин, улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата, 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата бүт иш-чараларды онлайн аркылуу өткөзүп, балдарга конкурс жарыяладык, сүрөт конкурсун, дил баяндар, анан алар бизден белек бекчелерди алышты. Анан жай ичи биз окурмандарыбызды электрондук жагдайда тейледик. Окурмандар биздин сайтка чыгат, өзүнүн издеген китептерин сайт аркылуу чыгып, анан биздин китепканачылар болсо WhatsApp аркылуу бири-бири менен кабарлашып, биз мүмкүн болушунча алардын кадимкидей эле китеп тейлөөсүн ошол электрондук китеп аркылуу, китепкана аркылуу онлайн шартында тейледик. Анан бүт иш-чаралардагы ушу онлайн шартында көбүнчө Facebook'ta, Instagram, социалдык тармактарда кенен берилди, өзүбүздүн сайттан сырткары, анткени көпчүлүк окурмандарга жетет. Жакшы. Мунагу китепканаларда азыр канааттандыра алабы? Көп окуучулар таппай атабыз дейт, издеп атабыз дейт. Балким табылбай атабы, балким дарегин билишпейби, же өзүнчө фонд барбы атайын китепкана? Сиздердин китепканада бардыгы эле балдарга жетиштүү да китептериңиздер? Албетте, биз эгерде китепканада жакшы шарт болбосо, бүгүнкү балдардын талабын алайык, шарт болбосо окурмандардын саны деле азаят. Касымалы Байылынов балдар жана жаштар китепканасы бүгүнкү күндө заманбап, жаңча өнүккөн, бардык шарттар түзүлгөн, 16 бөлүм иштейт, анын ичинен кыскача айта турган болсок, ошол биз жөн эле окурмандар менен иштебестен ушул мүмкүнчүлүгү чектелген окурмандарга дагы камкор бөлүмү ачылган, анда бардык шарттар бар, мүмкүнчүлүгү чектелген балдар келгенде алар менен мастер-класстарды өткөзөбүз. Музыка терапия өтөт, атайын артисттердин катышуусу менен врачтардын, анан ашкана студиясы бар, алар менен ошол жерден тамак ашты үйрөнүшөт. Андан сырткары аларга деле ошо мүмкүн болушунча компьютерди чет тилде үйрөтүүгө аракет кылабыз. Анан дагы бизде китепканада компьютерди үйрөтүү боюнча кесипкөй тренинг бөлүмү ачылган. Андан китепканачылар, бардык кесиптегилер деле барып, пенсия курагындагы ардагерлер де барып, компьютердук сабаттуулугун жоюу боюнча ал жерден билим алса болот. Биздин китепканачылар бүгүнкү күндө балдар абдан акылдуу, бир канча тилде сүйлөйт, компьютерди жакшы өздөштүрөт. Ошон үчүн китепканалар лардын бардыгы биринчи өзүбүздөн баштадык, компьютерди программаларын жакшы үйрөнүп, анан бизде 3 тилде тейлөө жүрөт: орус, кыргыз, чет тилинде бөлүмдөргө карап. Чет тили кайсы тилде? Англис тили. Бул англис тили дагы баягы карантин убакта ошол онлайн аркылуу өтүп атышты алар дагы. Эми мына сентябрдын жарымынан баштап биз жумуш ордубузга келдик, окурмандарыбыз дагы келе баштады. Айрыкча студенттердин агымы абдан, мына бир аптада абдан көп келип атышат. Мындан ары дагы көптөгөн иш-чаралар, пландар бар, баарын өткөзөбүз. Бөлүмдөрдө бардык шарттар түзүлгөн. Ошондой эле 2-3 жылдын
2-3 жылдай болду биз көзү азиз окурмандарыбыздары теле баштадык. Бул абдан жаңылык. Брайль тамгасындагы китептер бар. Ал брайль орус чет тилинде басылып чыкчу эмес беле. Бүгүнкү күндө кыргыз тилинде дагы брайль тамгасы киргизилип телебиз. Ал үчүн дагы долбоорун негизинде бала болка программасы иштейт. Көз азиздер, баягы бизде 500,000 китеп фондубуздагы китепти алар дагы үн аркылуу укканга мындай мүмкүнчүлүгү бар да. Ушундай шарттар абдан көп түзүлгөн. Окурмандар бүгүн биздеги шарттарды колдонуп ошол китепканага келүүсүнүн себеби да ошол. Абдан шарттар жакшы. Биз өзүбүзгө да шарт түзбөстөн аймактык китепканаларга дагы абдан китептерди, ошо компьютердик жабдууларды жөнөтөбүз, эмеректерди жөнөтөбүз. Мына жогоруда айтып кеттим, Юсайт тарабынан долбоордун негизинде чыккан Оку Керемет долбоорунун негизинде чыккан китептер дагы бүт ушул аймактык китепканалардын 83 балдар китепканасына таркалат. Анан мектептер, айрым мектептерден дагы башталгыч класстарына мындай таркатылат. Эгер китеп фондубузда айрыкча мына балдар менен иштешкенде ушундай жаңылануу болбосо, китептер жаңы басылып, жаңы ушу балдарга китептер чыкпаса, анда китепкананын кандай десем, өзүнүн телөсү дагы начарлайт. Ошон үчүн бардыгын жаңылап турса, бардык шарт болсо, окурмандардын дагы билими, рухий дүйнөсү өсөт. Эң сонун мына ушундай шарттар болуп турса, ким гана окугусу келбесин, мына ушундай шартты түзүп, бүгүнкү күндөгү жаштарды китепке үндөгөн бул аябай гана чоң сүйүнүчтүү кабар десек болот. Анан айтсаңыздар, ушул мамлекеттик тил күнүнө карата силерде тематикалык китеп көргөзмөсү дагы уюштурулуу болду. Ал жака кандай тематикадагы китептер катышты, ошолор боюнча айта кетсеңиз. Мисалы, биз ар бир майрамдарда негизинен көп тармактуу тематикалык китеп көргөзмөлөрүн уюштуруп турабыз. Мына кыргыз тил боюнча тематикалык китеп көргөзмөсүндө көбүнчө ушу балдар эле эмес, деги эле кызматта иштегендер деле иш кагаздарын туура жүргүзүп, 12 жана жазуу түрүндө мыкты өздөштүрүү боюнча атайын тил адистеринин китептери коюлат. Ошону сунуштайбыз, ошого кыскача баяндаманы кылабыз, анан усулдук колдонмолор. Ошол балдардын ошо бала бакчадагы тарбиячылар, башталгыч класстарда ошо мугалимдерге атайын колдонмолор бар да. Кыргыз тилин сабагынан берген мугалимдер кантип ошо кыргыз тилин өнүктүрүп, балдарды кантип мындай кыргыз тилин жакшы билүүгө өстүрүү боюнча колдонмолор боюнча баардыгын китеп көргөзмөсү боюнча айтып, анан онлайн аркылуу дагы мындай сунуш кылабыз. Китепкана бүгүнкү күндө мына сентябрда ачылса деле, көпчүлүгү өзүнүн шартына карап китепкананын сайты аркылуу электрондук китепкананы колдонгондор бар да, ошолорго онлайн аркылуу да маалымат беребиз. Ошол сайт аркылуу электрондук китепканаңыздардан издеген китептердин баардыгын эле таба алышабы ал жактан? Мүмкүн болушунча табат. Биздин ар бир китепканачы өздөрүнүн жумушунан сырткары бизге план берилет. Ошол китептин, бизде 500,000 китептин баардыгын китепканачыларга бөлүп берет. Улам биз көчүрмөлөрүн толук ушунчалык сапаттуу алабыз дагы, анан ошол электрондук жагдайга, электрондук китепканага киргизип туруп, электрондук жагдайда анан тейлей баштайбыз. Эми бул эми жаңы шарт болот. Бул жаңы шарт да. Анан бизде ушул шарттар кээ бир жерде онлайн тартпайт, региондордо. Ошол жака кандай кылып жеткирсек болот? Сиз алдында айттыңыз го, азиз балдар депчи. Ошол региондордо да бар да андай балдар. Эми региондорго азиз балдарды тейлөө эми акырындап барып атат. Бирок бирок көбүнчө Ош балдар китепканасында эми Баткенден сырткары мына алыс аймактардан башка жагында жакшы эле шарттар түзүлүп атат. Бүт шарттар ошо долбоордун негизинде. Жетекчибиз Султангазиева Руса Калиевна өзү көп долбоорлорду жазып, ошонун негизинде шарттар түзүлүп атат. Ошонун негизинде гранттар бөлүнүп, акчалай каржыланып, ошондой шарттар түзүлүп атат. Бүгүнкү күндө компьютерлер бүт баары жетиштүү балдарга. Анан бизде Wi-Fi зонасы бекер
tartılıp gelip internet bulaktarına okurmandarız akısız çıkat. Alacaktan büt malumatlarda aluğa mümkünçülük var. Birok baldardan oşul ruhani dünyasına doğu getbesin, fizikalık önügüsüne dağı mınday ziyan gelbesin deyip biz kiçinekey bebektörgü 20 minüt çoğun baldarga 1 saat köp olsa 2 saat gana koldonulat. Bul bilim aluu üçün gana bul şarttar tüzülgön. Anan ar türdü oyun zoq je bir başka bir sosyal tarmaktagı özü kalagan nerselerge alar çıga albayt, büt bar gözümürgü alınган. Жакшы, жакшы. Эң сонун. Келиңиз эми эжеке, сизди көрүп отурган жалпы китеп сүйүүчүлөрүнө, өлкөбүздөгү жалпы мекендештерге өзүңүздүн каалоо тилегиңиз ошо бүгүнкү тил күнүнө карата коттоктоңуз. Мен жалпы ошо кыргыз элиме жана өзүбүздүн сүйүктүү окурмандарыбызга, ошо кичинекей бөбөктөрдү өстүрүп аткан ата-энелерге деги эле ушу балдарыңыздар оорубасын, сак саламатта болуп, ар дайым балдар билимин өз убагында алып, анан китепкананын эшиги ар дайым ачык болсун. Ошол менен катар бала бакчалар, мектептин эшиги ачык болуп эле жашообуз жайдары болуп эле өтсүн деген максаттабыз. Анан бүгүн кыргыз тили күнү майрамы менен жалпы кыргыз элибизди кызуу куттуктайбыз. Бул эзелтен бери келген эне тилинин макам алышы же болбосо ушу ата-бабалар көздүн карегиндей сактаган тилибиздин бүгүнкү күндө ушу эгемендүүлүккө жетип, телевизге макам алганыбызга абдан бардык эл сыймыктанса керек. Бул күндү биз майрам катары кабыл алабыз. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен китепкананын жетекчилиги жана жаматтын артынан куттуктап кетебиз. Чоң рахмат айтканыңыз келсин. Биз да куттуктайбыз. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Сизге чоң рахмат айтабыз. Таңерте келип, мынакей жашынакай маек куруп, жалпы окурмандар үчүн жакшы маалыматтарды бердиңиз. Жаңылыктарды. Сиздерге да рахмат. Ушундай бизди чакырып, Пирабита ушу сиздердин телеканалы аркылуу дагы бизди маалыматтарды жеткизип атасыздар. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат эжеке. Бар болуңуз. Бүгүн бизде конокто Касымалы Баялинов атындагы Кыргыз Республикабыздын балдар жана жаштар китепканасынын башкы китепканачысы Алия Абдиева эжекебиз болду.